Көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улантып жаткан чагыбыз, бүгүнкү биздин конокторубуз чындыгында абдан бир сыйлуу, кадырлуу, ошону менен катар ар тармактуу деп айтсак жаңылышпайбыз. Негизи эле жаз мезгили дегенде өзгөчө бир жан дүйнөдөгү сулуулукту, ошону менен катар сырткы сулуулукту дагы элестетет эмеспизби? Ал эми биз ушул жаз майрамын утурлай, алдыдагы майрамдарды утурлай, өзгөчө жаздын урматына кайрадан биз сулуулук жаатында кеп курууну, сөз кылууну туура көрүп турган учурубуз өзгөчө. Азыр биз сулуулук сүйүүчүлөрдү же болбосо жалпы айымдарыбызды экран алдына жакыныраак чакыргым келип турат. Себеп дегенде биздин бүгүнкү эфирибизде дал ошол сулуулук адиси деп айтсак болот. Өзгөчө бир негизи эле айымдардын баары сулуу, бирок ошол сулуулугуна туура кам көрсө же болбосо өзүнө туура кам көрсө андан дагы ажарлуу эмеспи? Дал ошол айымдардын ажарына ажар кошкон бүгүнкү биздин коногубуз Жаңылай Алимова. Бүгүн бизде конокто, саламатсызбы? Кутмантаңыз менен. Кутмантаңыз менен. Кандай келип алдыңыз? Сонун. Маанайларыңыз жакшы? Жакшы. Жаздын келишине бир гана күн калыптыр. Жазды кандай күтүп жатасыз? Аябай күтүп атабыз, кыш жаман чогулуп кетти. Негизи эле жазды баар айымдардын баары жакшы көрөт эмеспизби? Ошол жаз келгенде сулуулангыбыз келип, чачтарыбызды өзгөрткүбүз келип, каштарыбызды боегубуз келип эле. Ооба, туп туура. Эми жаз келген сайын эметкибиз келет да, мындай ачылыш керек. Абдан сонун. Анан ушу сулуулук боюнча сөз кылалы деп турган учурубуз, ошол атайын сизди адис катары, бул тармакты билген инсан катары, билген киши катары да биз атайын студиябызга конок кылып дагы чакырып алдык. Анан өзүңүздүн ушул эмгек жолуңуз же болбосо сулуулук жаатындагы тажрыйбаңыз тууралуу айтып өтсөңүз. Канча жылдан бери эмгектенип баштадыңыз же болбосо эмне болуп бул тармакка, ошол эле айымдардыктын ажарына, сулуулугуна, сулуулук кошууга кызыгып калдыңыз? Ошо негизи 2017 жылдан бери эле салон красоты, сеть салонов болуп аталабыз азыркы күндөр. Анан азыр айымдарга жардам беребиз да. Убакыт деле жок болуп калды, эч кимде бала чакалары бар, жумуштары бар. Азыр көп эле айымдар иштеп калбады, анын убактысы жок болгон үчүн бизге кайрылышат. Ошон үчүн күнүгө көбүрөөк уктаганга эртең менен туруп эле кетип калгандай сулуулукчу даяр болуп. Ооба. Ошол аркылуу. Ошол эле эртең менен убактыбызды коротуп кирпигибизди боеп отурбайбыз, кашыбызды жасап, ошол эле бир кашыбыз окшошсо, бир кашыбыз окшошпой калып эртең менен шашып атканда көп кездешет эмеспи? Ошондой учурлар катталбайт, ошол баарын даяр кылып алсак ошол менен бир айлап, эки айлап же болбосо айрым бир сулуулуктар менен жылдап дагы жүргөн учурларыбыз кездешет. Негизи эле кайсыл кызматтар көрсөтүлөт сиздерде? Бизде азыркы учурда баарын чогулабыз. Элестетиңиз, мурда биз жумуштан чыгып же выходной алып убактыбыз боюнча тээ бир жака барып маникюр жасачу элек, анан кийин ресницага, кирпикке такси менен жолдоп же маршрутка менен жетип кечки убактыбызды кетирген элек да. Анан ошол аркылуу эле биз баарын чогултуп койдук. Бир жарым эки сааттын ичинде кирпикти, тырмакты, педикюр, кашыңарды ушундай сразу одновременно жасап коет да. Элестетсеңиз, бир эле учурда барып отурабыз, ошол эле бир убакыттын ичинде бир эле учурда баардык кызматтар көрсөтүлөт. Бул чындыгында айымдар үчүн абдан сонун нерсе. Сиз айтып өткөндөй эле бир күн атайын убактыбызды бөлүп кирпигибизди коштуралы же болбосо кашыбызды жасаталы десек, бир күн атайын убактыбызды бөлүп сиз айтып өткөндөй эле ошол энергиябызды коротуп башка бир жака барып тырмагыбызды жасатып келчү элек. Демек сиздердики сонун мүмкүнчүлүк турбайбы? Ооба, негизи ошо элестетсеңиз, эми бир жарым саат, эки сааттын ичинде эле жасап коюп анан жумушуңду же выходнойду, алек кыласыңар экен да. Аябай сонун экен негизи. Биз башка чет өлкө жактан мындай атайын удобный эмелерди, креслоларды заказ кылып бергенбиз да. Ал жака келип мындай мурда кушетка менен жатчу билесизби? Ооба. Баргансызбы же өзүңүз барган эмессиз? Жок, мен баргам. Билет экенсизби? Ооба. Мурда мындай түз жатып анан колуңду минтиш керек, тинтиш керек деп мастерлер айтат да. Бизде болсо креслода мындай сонун уктап туруп
эме чыктыр. Мындай эс алуу болуп калат да бул азыркы күндөчү. Сонун эс алуу болуп. Уктаган убактыбызда эле барып ошол жака коротуп койсок, койгонсок эле сулуу болуп калат турбайсызбы? Ооба. Абдан сонун. Анан ошол сулуулук борборуңуздар тууралуу айтып өтсөңүздөр, канча эмгектенип жатат бүгүнкү күндө, э? Ооба, биз бүгүнкү күндө бир эме ишкерлерди айт. О, ишкер эме биздин кызматкерлер ошол эле эстештер, э? Биздин кызматкерлер бир салондо бир 10 чакты кыз иштейт. Анткени ал элдер аябай көп келишет бизгечи. Бирден мисалы үчүн 1,5 саат эле убакыт бар да биздечи. Анан кээ биркилер жетишпегендер дизайны көбүрөөк мындай сонураак болуп, убакыт көбүрөөк болуп калса кийинкиси келип жардам бере калат. Анан бизде командная работа деген аябай күчтүү. Анан биздин кыздар негизи эле бул тармакта көптөн бери иштеген үчүн билишет да. Чогуу иштегенге командная работа деп аябай жакшы көрүшөт. Ушундай жумушта өзүбүзгө да аябай кызыктуу болот да негизи күнүгөчү. Ошол. Абдан сонун. Негизи эле ушул айымдар өзүнө кандай кам көрүш керек? Өзүңүз ушул сулуулук жаатында жүргөн адис катары кандай кеп кеңешиңизди бересиз? Ошол эле айрым учурда биз барып эй деп кирпигибизди улатып жазатып койгондон кийин анын да өзүнүн бир талаптары бар, э? Тарап турушубуз керек, карап турушубуз керек дегендей. Анан ошолор боюнча дагы айтып өтсөңүз, ошол эле жасалган тырмагыбызды эмне кылып турушубуз керек? Билесиңерби, мындай көп эле коркушат экен, э? Мындай жасагангача маникюр, кирпик деген. Бул эми бул естественным путём, негизи эле кирпиктер 3 айда бир обновление болот да, мындай түшүп турат өзүчү негизи эле. Анан биз болсо японская техника менен иштейбиз, анткени ал техникада өзүнчө өзгөчөлөр бар да. Мисалы үчүн отступ кылып жасашат, кирпикке зыян тийбеш үчүн эмелер тырмактарда дагы материалдарыбыз аябай кымбат, негизи башка жактан заказ кылабыз, бияктан Кыргызстандан таппайсыңар андай материалдардычы. Аны ошого карата бизге мисалы үчүн бир клиент аябай долгий срок да көп келиш үчүн бизге маанилүү да. Ошон үчүн бир жолу келген киши бизге улам-улам келе берет. Сиз кам көрүш керекпи деп деген суроо бербедиңиз беле? Анан ошо боюнча сурооңуз боюнча элестетсеңиз азыркы жашоодо мен эле эмес да өзүм аркылуу айтайын десем менин 2 балам бар. Анан алар менен үйдө убакыт көп кетет, школго барат, садикке барат, жумушум бар, э, көп деген убакыт. Анан эртең менен турганда деле көздүн асты шишип калат, убактың деле жок болуп калат. Ошол аркылуу мендей айымдар көппү деп ойлойм да. Эми кыздар деле көп келишет негизичи. Алар кирпик кылбаса деле ламинирование кылып кетишет. Бул аябай естественный болот, мен кайрып койгончо. Анан азыркы күндө бул бизде негизи эле Кыргызстанда көп эле 90% десем деле болор эле болуш керек. Көп жаштардын баары келишет азыркы учурда. Анан убактысы ошо убакыт үчүн өзүнүн ички дүйнөсүн мындай башкача көрүп калышат экен да, өзүнчө өзүн жакшы. Өзүңдү күзгүдөн карасаң эле өзүң өзүң жагып турсаң, э, өзүңдү сүйүп турсаң чындыгында сонун сезим эмеспи? Анан ушул андан сырткары дагы эл оозунда айтылып келет деп айтсак болобу, же болбосо айрым бир сөздөрдү угуп калабыз. Жасалма сулуулук, же болбосо мындай кошулма сулуулук, же болбосо өзүңдүн эле кирпигиң, кудайдын берген кирпиги да, же болбосо аны коштуруп алып эмне кыласың, кашыңды жазатып алып эмне кыласың деген сыяктуу сөздөр дагы айтылып калат эмеспи? Андай нерселерге сиздер кандай жооп бересиздер? Мен сиз айтып атсаңыз мен ал мындай көптөн бери мындай нерселерди уга элекмин. Бул 3 жыл 4 жылдан бери бул нерсе айтылбай калды деп ойлойм да. Сиз укпай калдыңыз окшойт. Мен укпай калдым окшойт ошончо да. Бирок негизи эле мындай бар, ушинтип ойлогондор бар. Анан бир күн эле эжелери же аялдары келип кирпик менен жүрүп биринчи күн ошентип айтат, анан кийинкиси деп башкача сөз карап башкача маани кылып калышат негизи. Эмнегедир потому что аял кишинин ички дүйнөсү башкача болуп калабы, же мындай более раскрепощенный болуп башкача болуп маанайы да жакшы болгон үчүн көп уже түшүнүп эле калды деп ойлойм да.
Ошондуктан бүгүнкү күндө бул сөздөр көп деле айтылбай калды деген сөзгө кошулуп калдыңыз. Ошол эле кирпик, тырмак, каштан башка дагы кандай кызматтар көрсөтүлөт сиздерде? Ошол эле чаш жасоо, өңдүү, же болбосо ар кандай кечелерге макияж дейбиз. Ошол кызматтар баары камтылганбы? Жок, биз бир айда бир келген процедуралар. Мисалы үчүн чачты бир жолу кыркып коюп 5-6 деген келет да. Анан бизде салондо салон ичинде тынч болуш керек, ал жака эс алганы келишет да. Анан ошон үчүн ал жакта мындай процедуралардын баары чачтан башка. Чачта фен эме болот да. Колдонулуп мындай шум болбогон үчүн ошон үчүн бизде мындай спокойно жумуштар менен иштейбиз. Бирок ар айда бир айда бир, эки айда бир келген процедуралардын баары бар. Каш, кирпик, тырмак, педикюр деген эмелер бар. Кышында, жазында мындай аябай керектүү нерселер да булар. Ооба, чындыгында айрым жумуштар дейбиз, мындай сезондук жумуштар деп айтып атабызбы? Анан бирок сиздердин жумуш мындай токтобогон жумуш деп айтсак болот э? Себеп дегенде кыш мезгилинде деле майрамдар абдан көп, ошол эле жаңы жыл дейбиз, ар кандай кечелерге жасанышып кирпигибизди жасашыбыз керек. Жаз мезгили келгенде кайрадан сулуулукка өзүбүзгө кам көргүбүз келет. Чындыгында ошол токтобогон жумуштар же болбосо сиздерде дагы байкалабы? Жаз мезгили келгенде айымдардын көбүрөөк келүүсү, кыш мезгили келгенде токтоп калуусу өңдү? Билесизби, мындай жашоодо көп нерселер болот да. Мындай эмелер, ар кайсы ситуациялар болот экен. Бирок тырмак өсө берет экен, чач өсө берет экен, ошо аркылуу постоянно керек болот экен. Постоянно биз деле ойлогонбуз. Биз негизичи Кыргызстанга келген 3 жыл болду да, чет өлкөдө иштеп жүрүп, анан Кыргызстанда көп спрос жок деп ойлодук. Анан биз ойлодук, мындай сезон менен иштейбиз, 3 ай керек болот, анан тендей болот деп эле ар кайсы ойлор келет эле азыркы күндө. Бирок биз же локациябыз жакшы, же негизи эле элдердин баары улам улам келген жакшы көрүшөт. Биз азыркы учурда 7-чи микрорайон, Асанбай жактабыз. Ошол ан центр жактан кичине бир аз мындай энерек да, бирок биздин канттан бери келишет. Сокулуктан келишет, бирок келишет да, ушу алыс болсо делечи. Январь болсо дагы кечке биз убактыбыз жок. Ооба, чындыгында мисалы абдан өзүңө жаккан жерге, өзүңө жакшы кам көргөн жерге, сулуулугуңа жакшы сулуулук кошкон жерге дейбизби, же болбосо абдан бир ишенимдүү жерге чындыгында алыстыгына карабай келгени бул чындык нерсе? Мисалы менде деле көп катталат, өзүмө жаккан кызматтар болуп калса ошол жерге алыс болсо деле, ооба, ишенимдүү, эң негизгиси көңүлүмдөгүдөй жасайт деген ой менде деле болот. Чындыгында эң негизги маселе дагы кызмат көрсөтүүдө ошол болуш керек э? Абдан сонун, анан негизи эле ошол убакыттын өтүшү менен дейбизби, ошол сулуулукка болгон талаптар дагы өзгөрүлүп жатат деп айтсак болот э? Мисалы буга чейин ошол эле каштын формасы башкача чейилип, башкача кызматтар көрсөтүлчү, а бүгүнкү күндө башка нерсе модада, башка нерсе трендте дегендей э? Анан ошол замандын агымынан калбаш үчүн сиздер өзүңүздөр дагы мындай тынбай үйрөнүп, билим алып турат болушуңуздар керек. Ооба, жыл сайын да алабыз, башка жактарга барып келебиз, баарын үйрөнөбүз. Үйрөнсөк да аябай көп билбеген нерселерибизчи. Ооба. Анан жылдан жылга тенденциялар башкача болуп келе жатат. Мисалы үчүн мурда ничке каш болсо, азыр калың каштар модада болуп келет. Анан естественность деп кээде аябай мындай башкача болуп кетет, бир карасаңчы аябай көп өзгөрүлүштөр. Бирок негизи эле ошо айымдар өзүнүн внутренний ички эмесине карата экен да бул нерсечи. Бир күн настроениясы жакшы болсо кызыл лак менен кетишет. Ооба, ооба. Аябай мындай башкача эмеде болсочу, анан бир күнү карасаң строгий болуп калат. Ошондой эле ошолорго да карата экен да.
Siz ayıp etkinde öyle çındık, bu sözün çındığı var, alınır seni özümün de öyle göp baykay. Misal, ay, gömülüm yok, bu tırkan küçülde yok, tırmağım da. Bilim begen de iyili olsun, de be. Kızıldın gereği yok, de olsun, de. Göp kolun bilim besin, de. Degen söz törde ayıp kod. Sizin manikürde, mi manikürünüz de karap, eme de polis altı stabilneye de. Bu vakit ötse dağı, jolbısı jumuştan kol boşu oyğalgan uçurda dağı ösüp ketken aybay bilinbey kalsın degen oydu jasalgan şündügün. Anткени сиздин убактыңыз жок. Ооба. Сиздин убактыңыз жок, анан сиз эме деп эсептесе болот, спокойная, стабильная. Демек мүнөздөрдү дагы берсек болот, э? Мүнөздөрү бар экен да. Негизи өзүм кызыл өңдү аябай жактырам, анан кызыл өң бирок кээде көп жүрүп калган учурда бир аз тачатып жиберет эмеспи, анан ошол учурда анан кээде тажап калам да, анан барганда анан ушундай жөнөкөй эле кылып коюңуз деп көп айтып калам. Абдан сонун анан айымдарга ошол жаз майрам дейбизби, же болбосо жаздагы сулууланууга өзүңүздүн кандай кеп кеңештериңизди берет элеңиз? Эмнеден башташ керек негизи эле ошол тырмагыбызды жасап башташыбыз керекпи? Жаз мезгилинде сулуулануу үчүн эң биринчи ошол колубузду карашыбыз керекпи, же болбосо жүзүбүздү караш керекпи дегендей. Сиз сонун сөздөрдү, мындай суроолорду берип атасыз да азыр көбүнчө. Биз магазинге барып өзүбүзгө жаккан нерсе албай фейри алабыз, э, жана үйгө керектүү нерселерди алабыз. Ал мен эсептейм көп идиш жуучу каражат алабыз, э, акция же скидка болуп калды деп эле алып эметебиз. Бирок негизи өзүбүздү унутуп калат экенбиз да. Өзүбүздү унутуп калат экенбиз. Биринчи учурунда өзүңдүн өзүңдү караш керек экенсиң да. Кирпиктен баштап тырмактарды жасап өзүңө карап жүрсөң элдерге көбүрөөк бакыт, мындай счастье, бакыт эметип калат экенсиң да. Башкача болуп деле жүрүп калат экенсиң. Башка нерселер өздөрү эле болуп калат экен да. Туура айтып атасыз, аябай сонун сөз айтып атасыз. Өзү эле келип, өзү эле учур учуру менен эле болуп калат экен. Кээде мынтип жинис келип тыйын алабыз, муну алып калабыз, ой мейли макул анан кийин кылам депчи. Бирок анан маанайыбыз кандай болот, э? Андай маанайда ошентип эле кантип тамак жасап беребиз, кантип школго барабыз, э, ошо. Ооба, негизи Мерлин Монронун бир сонун сөзү бар эмеспи? Ар бир адам сулуу, эгер ал айым сулуу, ар бир айым сулуу, эгер ал айым сулуу эмес болсо, демек келесоо деп. Акылдуу айымдар эч качан мындай сулуу эмес болбойт деп сонун бир сөз айткан, бул сөз абдан жагат. Демек өзүн сүйгөн айым, өзүн сыйлаган айым сөзсүз түрдө өзүнө кам көрөт экен. Ал эми өзүнө кам көрө билген айым бул сөзсүз түрдө өзүн сүйгөн айым. Ал эми өзүн сүйгөн адам гана башкаларды сүйө алат, башкаларга бир жакшы сөзүн арнай алат деп айтсак болот экен. Ошондуктан биз учурдан пайдаланып бардык айымдарды өзүн сүйүүгө, өзүнө туура кам көрүүгө чакыргыбыз келип турат, э? Ооба, туура. Өзүн сүйгөн айым бирөөнү да сүйө алат деген турасыз да. Ооба, ооба. Туура. Башка өзүнөгү бир жакшы нерсени башкаларга каалагысы келет, э? Андан сонун сөзүңүз сиздин сөзүңүз жатталып келген ар бир сизге келген ар бир айымга айтып турсаңыз бул ашыкча болбойт, э, бул сөздү чындыгында ар бир айымга керектүү болгон сөз. Чындыгында бул сөз дагы мага абдан жагат. Ал эми биз ошол учурдан пайдаланып көрүүчүлөрүбүздү дагы кубанткыбыз, сүйүнткүбүз келип турган учуру. Себеп дегенде биздин дал ушул сулуулук борбордон дейбизби, биз сөз кылып жаткан сулуулук борбордон дейличи, сулуулук борбордун атын атабай калыптырбыз да, э? Эмне деп атса болот? Сиздердин өзүңүздөрдүн ошол салондун атын атап атсаң. Атын айтып атасызбы? Jungle Lash деп айтылат бүгүнкү күндөрү, бирок негизи сет Glam Bar деп аталат. Ошол эле жаңыл айымдын өзгөчө бир ошол сулуулук борборунан биз сонун сиздерге мүмкүнчүлүктөрдү, же болбосо алдыңкы эфирлерде сонун бир белектерди ойнотобуз деп сүйүндүрүп коелучу. Себеп дегенде эфирге чейин дагы биздин коногубуз айтып калды, дал ушул сиздердин көрүүчүлөрдү кубантуу үчүн, сиздердин көрүүчүлөргө жаз майрамынын урматына, ошол эле алдыда келе жаткан 8 март майрамынын урматына ар кандай кызмат көрсөтүүлөргө атайын биздин буга чейинки ойнотуп келгендей сертификаттарды ыйгарабыз. Дал ушул сертификаттар алдыңкы эфирлерде сөзсүз түрдө ойнотулат. Дал ошол биз сөз кылып жаткан, биз кеп куруп жаткан
rolde sululuk kızmaktarını sizler barıp dağı özünüzdörü, gözünüzdörü menen görüp, güv olup kelesizlere. Özünüz dağı efirden paydalanıp aytıp olmuşsun, şol aldıngı efirlerde şol tınımsız görüp, aldı dağı oyundarga bir aktivde katışıp durup, bizden şol sululuk bor-borga arğanday bir çakırıularda otu alınızlar, değil mi? Ova, biz emene розыгрышта айтасыз. Ова. Кирпике, тырмака, электроэпиляция деген бүт салондук процедураларга биз беребиз ар бир адамга деп каттоолуучуларга. Анан да эмне деп бир 10 билет беребиз, сертификат беребиз. 10 сертификатты бөлүштүрүп өзүңөр Ale klub. Hiç bir görüntü üstü kapağıl bay, tarın bay. Abdan sonun, sizlerge dağı ilgilik kalayız. Şimdiğinde abdan sonun bir malumatlarga ey olduk, sonun bir efir boldu da vaytsak bolot. Negizeli uşul sululuk teması, ayımdardın teması, bütbegün temalardan emes be. Azır biz söz kılsak, dağı dağı olsa otun bay, sülöşü örtü deyiz. Birek uaqıttın tardığına baylanıştu. Balkim aldıngı gündördü sizlerden uşul bor-borgu arıp, sululuk bor-boruna arıp, balkim жеринен чакылтырып, э, ошол эле иштөө процесс учурун дейбизби, ошол учурду бир көрүүчүлөрүбүзгө кененирээк чагылдыруу идеясы келип жаткан учуру, балким алдыңкы күндөрдө барып, атайын биздин чыгармачылык топ менен барып тартып кетсек дагы сонун болчу да экен. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө мындай миң уккандан бир көргөн жакшы деп айтып коет эмеспи, ошондуктан экөө сүйлөшкөнүбүзгө караганда барып ар бирин көрсөтүп берип тартып келгенибиз чындыгында дагы бир кененирээк же болбосо дагы да болсо бир жеткиликтүүрөөк болот болуш керек. Демек алдыңкы күндөрдө дагы да болсо кызматташабыз, көрүшөбүз. Сиздин убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн дагы биз ыраазычылык билдирели. Анда жалпы көрүүчүлөрүбүздү, айымдарды 8 март майрамы менен куттуктап, же болбосо жаз майрамы менен куттуктап өтсөңүз болот. Келиңиз. Кыздар, айымдар сулуу. Сулуу болгула деп. Сулуу болгула, бактылуу болгула. Жазгы майрамдын, жаз келе жаткан майрамыңар менен ар дайым мындай күлүп жайнап эле салон кыздардан болуп жүргүлө, айымдардан болуп жүргүлө. Ошол абдан сонун сизге дагы ыраазычылык, ошол ден соолукта болуп эле сиз да ушундай жаркын маанайда жүрүп эле чындыгында абдан сиз келгенде биз студиябызда өзгөчө сулуулук пайда болду деп айтсак болот. Өзүңүздүн жылдызыңыз менен, өзүңүздүн жылмаюуңуз менен бардык көрүүчүлөргө дагы бизге дагы жакшы маанай тартуулап өттүңүз. Демек сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Ошол айымдардын сулуулугуна, ажарына дагы да болсо ажар кошуп жүрө бериңиз. Ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз. Абдан сонун биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланта берели. Жалпы айымдардын урматына биз жаңыдан айтып өткөндөй эле алдыңкы эфирлерибизде, алдыңкы күндөрүбүздө дал ушул чакырууларды биз ушул эле эфирлерибизден ойнотобуз. Ошондуктан бизден эч кайда алыстабаңыздар, биз менен бирге болуңуздар, биз менен чогуулуңуздар деп дагы чакырып өтөбүз. Келген коногубуз дал ушул сулуулук жаатындагы азиз, өзгөчө айымдарды бир бактылуулукка бөлөгөн айымыбыз жаңылай бүгүн бизде конокто болду. Ал эми биз мыкты бир музыкалык чыгармага кесеп берели.